Мына жакын калды тоюн деген уйду издегендер, көрүңүздөр, могу экрандагы жакын болобуз, уй сатылат. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Бүгүн 29-январь 2026-жыл, Чүй облусу, Жайыл району, Новониколаевкада ой экрандагы биринчи тубу черно пестрый породасындагы жакын бооз уй сатылат. Достор, караңыздар, кыштын суугунда жакын бооз уй издегендер, мына. Так, мунун баасы 330 000 сом дейт. Номерди жазып калтырам, достор, толук маалымат алып, чалып сурасаңыздар болот. Видеого лайкты басабыз, каналга катталганды унутпаңыздар. Порода черно пестрый, сүт багытында.